Kadırman görüntüler, bugünkü stüdyamızın konuğu menen sizlerde tanıştıra geteli. Til jana madaniyat gezitinin jurnalisti, jana gelecekten köptü müttöndürgön jaş akындардын biri Kılıçbek Topçubаев. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Кош бак болсун. Бүгүн мен Зулайка аябай таң калдым. Биздин агабыз эрте менен кеч калбастан өз убагында келген жерин аябай таң калдым эрте менен. Кыйналган жоксузбу? Жок, кыйналган жокмун. Кылычбекке ушул жашын кайымда китептерди алып келиптирсиз. Алгач ушулар боюнча кеп баштайлы. Негизи ушул убакка чейин канча ыр жаздыңыз, же болбосо көп ыр жазыпсыз, эми же эсеби да унутуп калдыңызбы? Жалпы ырларыма келсем, аябай эле көп ыр жазган болушум керек. Анан көңүл бурулбай барак бетинде баягы көрүнгөнгө арналып жарыкка чыкпай калган ырлар толтура. Анан негизи бул чыгармачылык чөйрөгө аралашып калганымдын себеби 2015 жылы биздин үйдүн падышасы өкүмдары дегендей атакебиз ооруп калды. Ошондо келип больницада атамды карап жаттым 3 ай. Ошондон баягы ыр жазган журналымды алып келип алып күндө ыр окуп берем да. Окуп берип анан ошо больницадан чыккандан кийин анан балам сенин талантың бар экен, эмне себептен ушул убакка чейин бизге айтпадың дейт да. Мен таланттуу эле эмесмин, жазып коем дегенде деп айтсам, мен сенден ушул суранам, мен сага такыр эч нерсе айткан эмесмин, ушул суранып кетейин, ушул талантыңдын бир катуу иштеп көр үстүнөн деп айтты да. Анан уже ошодон баштап катырып жаза баштадым да. Анда аткандын болуп канча ыр жаздыңыз буга чейин? Азыр эми Серпилген канатчанда кусалык тамгалары деген эки ыр жыйнагым жарык көргөн. Ошол биринчисинде 180 ыр бар, экинчисинде 250. Азыр үчүнчү китептин үстүнөн иштеп атабыз, ал Кудай буюрса дагы көлөмдүүрөөк болот деп аракет кылып атам да. Акын болуп чыга келишиңизге сиздин атакеңиз түрткү болгон экен да. Ооба, атакем түрткү болду деп айтсам болот. Көптөгөн кишилердин салымы бар, биринчиси атам да. Эч кимге айтпай жазып жүрүптүрсүз э ырларыңызды. Алгачкы жолу канча жашыңызда кандай темадагы ыр жаздыңыз эле? Алгачкы жолу ырлар биринчи эле дегенде эле же апа жөнүндө, же ата жөнүндө, же башка жөнүндө дейт. Мен алгачкы жолу ошо мектепте кыздарга сүйүүмө арнап жазчумун. Мектеп курагында? Мектеп курагында. Канча жаш болчусуз ошондо? Эми мен ойлойм бир 7-8 класстарда болот депчи. Мектептеги болгон сүйүүлөр. Мектептеги сүйүүлөр, алгачкы сүйүүлөр. Ал мезгилде көпчүлүгү эле тиги сөздөрдүн укаштыгын, сөздөрдүн туура келишибиз иши кылып бизге төрт сап чыкса болду деген ой менен эле жазып келебиз да. Бирок сиз андай болбосо эле сиздики. Ошондо эле башталса эгерде мугалимдер, кыргыз тилчи мугалим эжек агайлар сизди кичине байкап бир баа беришкен учурлар болгон. Көрсөткөнсүзбү мугалимдеринизге таптакыр жазатам деп? Мен ыр жазганымды мугалимдерге көргөзгөн эмесмин. Бирок сүрөт тартып анан ырдаганымды мугалимдер баары көрүп сенин талантың бар деп айтышчу да. Ошол 5-чи классымда Карл Маркстын сүрөтүн тартканмын. Ошондо прям ушундай суктанышып эжекелер карабайсыңбы ушул 5-чи класстын эмеси мугалими неме окуучусу ушундай сүрөт тартып тур дешипчи. Ошол эле негизи эле ошол сүрөткө ырга жазганга шыгым бар болчу экен деп ойлойм да. Мындай ойлонуп турсам. Азыркы учурда ошол сүрөт тартуу талантыңызды дагы кошо алып келип атасызбы? Тартам, бирок дебетпейт да. Көбүрөөк бул жака болуп кеттиңиз. Аябай көйгөй көбөйүп ушундай башка эч нерсе батпай калганда ручка менен баракты алып туруп жөн эле чиймелеп чиймелеп бирдемелерди тартып салсам мындай жеңилдей калам да. Ошол убакта ыр жаза албайм, ошол убакта сүрөт тарта алам. Ошентип мына кыргыздарда акын жазуучулар сөздүн кудурет күчүнө ишенишет да. Сиз дагы мына кыргыздардын сөздүн кудурет күчүнө ишениш барбы, ишенишсиздерби ушундай сөздөргө? Ушул сурооңор аябай орундуу болду. Биздин азыркы учурдагы жаштарга мен сын таккым келбейт. Бар болгону айтканым ошол сөздүн кудурети жоголуп баратат да. Эмнеге дегенде бизде илгерки биздин түпкү нукура кыргыздын сөз баалуулугу аябай бааланган да. Ар бир чоң эле чоң аталарыбыздын ушул улуу кишилердин айткан сөздөрү орундуу болгон. Жана ошол орундуунун арасында эле алым сабак болгон да. Сүйлөшүп эле тарбиялашкан, сүйлөшүп эле жаштарга мындай неме беришкен да, үлгү беришкен. Мисалы үчүн бизде ушундай көп талаш тартыштар болуп келет. Мен өзүм Борбордо ошол централдык баягы Борбордук мечитке көп барам. Ошол жерде айтам да, биз кыргыздын жаштарын өзүбүздүн ошол баягы макал лакаптарыбыз менен тарбиялык сөздөрүбүз менен тарбияласак мусулманчылыкка эч кандай карама каршылыгы жок, кайра жакшыраак деп айтам да. Айтса булар талашат, жок, биз кыргыздар ошол
Kur'an'dan alğan hadislerden köbün kırgızça көрген биз деп айтышат да. А мен айтам, кыргыз эли өзү түптөлүп мамлекеттүү болгонуна 2220 жыл болсо, а ислам дини Мухаммед пайгамбарыбыз ошол 600 жыл туулган болсо, анан кийин кайдан анан биз Кур'андан алабыз депчи. А негизи Кытайдын архивинде кыргыздын түптөлгөнүнүн 6000 жылдык тарыхы бар деп атпайбы? Анан каяктан биз Кур'андан алмак элек? Ошон үчүн бул сөз баалуулугу аябай бул азыркы учурда көйгөйлүү маселе, сөздү баалаш керек. Келиңиз анда ошо өзүңүздүн калемиңизге таандык чыгармаларыңыздан жалпы көрүүчүлөрүм жергиликте угалы кайсы темадагы ырыңызды окуп бересиз? Эми азыр могу акыркы учурда жаттаган ырларымды да унутуп калып атам. Өзүмдүн ырларымды ошо китептен окуп берейин. Биздин айыл деген чыгармамды окуп берейин. Анан ошого карап айылыбызды көз алдыңызга эстетип отуралы. Баарыбыз эле айылды сагынган болушубуз керек. Мен да өзүм айылды аябай сагынганмын. Биздин айыл. Биздин айыл өзүнчө эле өзгөчө, дайым турат чаңы менен көрктөнө, топуракта тамандардын издери шедеврди жараткан сый сүрөттө. Кадимки эле галерея өңдөнөт, топурагы жашообузду сүрөттөп, таң эртеден шашкан ийиз ылдыйга кеч кирерде өзгөрүлө төйдүлөп, канал агат айыл ичин аралай, ал биз үчүн ак буурадай нарындай көпкөк эмес бозомуктуу өңтүсү чөмүлгөндө сергүү берет укмуштай. Биздин айыл керемети ушундай, топурагы сүрөт тартат аркандай, тоонун эмес пастагадыр ичинде сыр катылат өзгөлөргө ачылбай. Азыр бул жерде мен дагы өзүмдүн айылымды көз алдыма дароо элестетип атамдачы. Сиздин ыр саптарыңызда жазылгандай эле биздин үйүбүздүн астында канал барлашы. Анан аябай улуу агат да. Анан ошол кийим кечектеримге да ошол каналга чакырып калат элем. Мээде ушул суунун катуу акканы мен көпчүлүк кендер багыс ийгем да. Азыр ошол учурларды эстеп кеттим. Мынау агабыздын биз мына бир куплет ырыңызга токтоп өтөйүнчү, мен ошол боюнча суроо бар менде. Мен киммин? Мен бир пенде карапайым, кыйналганда жөлөнөр жаратканым. Тобо келди Кудайга жалгыз коюп, жаманга баш калкалап жашабаймын дейт. Бүгүнкү жашоо турмушка деги эле ушул жаман инсандарды жөнүндө, же болбосо азыркы бийликтерди бир сындаган учурлар, же болбосо жаман адамдарды сындаган учурлар, ошолор тарапка өтүп кеткен учурлар деги эле ушундай ырларга токтолосузбу сиз? Же жалаң чын жүрөктөн чыккан ырларды жазасызбы? Негизи эле мен ошол өзүмө сөз бердим эле. Саясат жөнүндө жазбайм депчи. Эмнеге дегенде саясат жөнүндө негизи чыгармачыл адам саясатка аралашпай эле болуш керек деп ойлойм да. Эми чычкан сойсо да касап сойсун деген кыргыздын жакшы сөздөрү бар. Саясат ишин саясатчылар кылыш керек да. Чыгармачыл адам чыгармачылык менен алектениш керек. Ансыз деле көйгөйү көп бул жашоодо чыгармачыл адамдар дагы саясатка аралашып кетсек, азыркы байкоо атабыз, концерттерибиз деле каерге барсак эле саясат жөнүндө сүйлөшүп калды да. Мындайча айтканда аксакалдарыбыз, эки аксакалыбыз чогулса деле саясат жөнүндө сүйлөшүп калды. Мен ошол саясат жөнүндө жазбайм дегенмин. А мен киммин деген ырымды Байдылда Сарнагоевдун мен киммин деген чыгармасынан таасирленип жазганмын. Ошодон чыгармасына эми экөөбүздүн сөзүбүздүн темасы бир, бирок мааниси эки бөлөк. Мен мусулманчылык багытта ошого немеп жаздым эле ыктап. Мүмкүн болсо окуп берейин ошол ырымды. Ушул ыр мен бул жактагы биринчи бетинен карадым эле. Мен киммин деген эмеси автор сизге баш сөз жазган мынакей мен киммин дейт. Бул ыр эмнегедир мындай өзүмүн чындап жүрөгүмүн түпкү эң түпкүрүнөн чыккан сөздөр десем болот. Бул баягы биринчи ыр жыйнагыман. Мен киммин? Мен киммин? Билгин келсе бир пенде, ашыкпаган ач көздөнүп эч нерсеге, моюн сунуп адалдыктын агымына, ишенген жараткандын берерине. Мен киммин? Айтайын алсыз пенде, акыр бир күн көмүлөрбүз кара жерге, азыреп деп күн көрүп жашап жүрөм, жараткандын колунда бардык нерсе. Мен киммин? Мен бир пенде карапайым, кыйналганда жөлөнөр жаратканым,
Toba келди Кудайга жалгыз коюп, жаманга баш калкалап жашабаймын, мен киммин деген суроо берелечи, кайдан келдик, ким себеп сезелечи, өмүрдүн кыска экенин эске тутуп, жаратканга башыбызды ийелечи деп жазып беледи. Мен ушул айткым келген ар бир пенде өзүнүн ким экенин унутпаса экен. Дегенче, мына ошол ырсаптарыбызды угуп отуруп, деген ушундай ыр толкундары кайдан жаралат? Кантип келет мына ушундай илхамдар, сөздөр? Кайсы учурда жаралып чыгат? Негизи эле айтып коюшат эмес, баягы жер жарылса, акындын жүрөк аркылуу жарылат деп. Кээде кейгенде жаралат, кээде сагынганда жаралат, кээде сүйүнгөндө жаралат, кээде сүйгөндө жаралат дегендей сөз да. Биздин мына улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов касроо беришкен экен да. Сиз ушул негедир мындай чыгармаларыңыз баардыгына келип туруп сүйүү аралашкан депчи, өзүңүз мындай кандай сүйүүңүз кандай болду эле десе, мен кимди сүйбөйүн, кайсы айымды сүйбөйүн, ар бир айымдын мен үчүн өзүнүн урматы бар. Анан ошол кайсы айым болсо дагы менин ошол бир чыгармама түрткү болгон жактары бар депчи. Негизи эле биз сулуулук дүйнөнү сактайт дейт. Айымдарыбыздын чырайын көргөндө, сулуулугун көргөндө көбүнчө чыгармалар жаралат. Апабыздын сулуулугун көргөндө, ата мекенибиздин сулуулугун сагынганда ошондой да. Мына ошол айымдар жөнүндө кеп кылып калдыңыз да, анан бул жерде аял алсыз деп ыр жазыпсыз. Бул кандай алсыз? Бир аз эле бир эки үч куплеттен турат экен. Ошону кайрылсаңыз да, ушул жөнүндө аял алсыздар тууралуу, аялдар эмнеси менен алсыз деги эле ошол боюнча кеп козголсоңуз. Аял киши алсыз дегенде мен алсыз деп бир мындай мен көп ой айткым келген да. Анан экинчи ыр жыйнагымда дагы болуш керек, бул темага кайрылган болушум керек, сөзсүз чоңураак кылып. Бул эми биринчи китебимде айткым келген, азыр окуп берейин. Аял заты алсыз экен сүйүүгө, сактайт экен өз сүйүүсүн жүрөктө, таштап кетип жатса дагы сүйгөнү, жашайт экен келет деген үмүттө, толуп ташып ыйдан алып кумарын, билебиз го кубанса да ыйларын, мен ошентип мына ошентип жеңет тура баарысын, саргайса да бир байкатпай ыраңын, качып кетсе кайрылбастан сүйүүсү, күтөт экен үмүт үзбөй күн түнү, сүйбөгөнгө арнаса да өмүрүн, жашайт экен түбөлүкө сүйүүсү. Мен бул ырымда аял кишинин сүйүүгө канчалык даражада бекемдигин айткым келген. Аял киши бул бизде негизи кээде ушул баягы салттарды деле неметип каласың да, салт ушинтип баары салт болгон, илгертен кыргызда ата бабасы кыз урдап жашаган, андай болгон, мындай болгон дейт. Жок, андай болгон эмес. Кыз менен жигит сүйүшүп, экөө бири бирине ыраазы болуп, анан ата энеси ыраазы болбой койгон учурда кыз менен жигит эртишип качып кеткен. Кызды күчкө салып ала качкан эмес. Ушул сөз да мындай бир мындай түшүнүп алсак жакшы болмок да. Анан жок, азыр андай болбой атпайбы? Көргөзөт, барат, кыз жактырбайт, ата энеси ыраазы, күчкө салып алып барып отургузуп, баарыбыз эле ушинтип келгенбиз. Ата бабабыз илгертеден салт кыз алып качкан деп ошол бир мындай айтканда салтты деле жаманатты кылып атышат да. Мен ошону айткым келген, эми ошол ала качып алсаңар деле, эгер ошол кыз башка бирөөнү сүйгөн болсо, убар эле болосуңар дегенмин да. Ал сен сүйүп калбайт ала качып алсаңар эле депчи. Анан кылч ага ушинтип жашоодогу ошол чындыктарды чагылдырып, тил жана маданият кесине жазып келесиз. Бул жака кантип аралашып калдыңыз эле? Тил жана маданият кесинеби? Кантип келип калдыңыз эле? Тил жана маданият кесине келип калганым бир өзүнчө бир чоң неме да, китеп кылып жазса болот да, кызык болгон. Биздин башкы редакторубуз, тил жана маданият кесинин редактору, кыргыз тил коомунун вице президенти Кундуз Исмаилова Бейшенбековна деген Нарын Кочкор районунун кызы болот өзү. Аябай жакшы кыз. Ал экөөбүз одноклассниктен менин ырларымды окуп калат, комментарий жазат. Фейсбуктан ырларымды окуп комментарий жазат. Анан экөөбүз келиңиз бир айтышуу уюштурайлы. Ал өзү да жазып калат да. Айтышуу уюштурайлы бир мындай деди. Анан мен айттым, макул, кайсы темада жазышайлы? Ата журтту мактап жазайлыбы, же кандай кылайлы?
же улуттун дарк насили жөнүндө жазышайлы десем. Келиңиз жеңил эле кылып сүйүү темасында жазышайлы деп. Анан экөөбүз аябай сүйүү темасында баягы эми интернетте баягы эми төк макындардай болуп болго комуз алып, чоор кыя калып айтышпасак дагы ушундай эми жазып, жазышып атабыз. Экөөбүз бирибизди көрө элекпиз. Анан бир учурда эми мен эркектикке салып ачык-ачык сүйүү жөнүндө катуу-катуу жаза баштадым да. Анан кийин жазып атсам бир убакта Кылычбай эке балдарыңыз ыйлап калбады окшойт деп мага тийише баштады. Анан кийин эми бала ыйласа баккан апасы бар болбосо сен жардамга келесиң да десем мен бала карап көнгөн эмесмин да. Ушинтип аябай кызык темалар болду, эми баарын айтпай эле коеюн. Анан экөөбүз анан жазышып анан мен айттым ушул ал айтып калды, сиз аябай неме чыгармачыл адам экенсем биздики тил жана маданият гезити ошол багытта эми кыргыздын сиз мен билишим боюнча патриот жигиттеринин бири экенсиз, ошо келип тилге кызмат кылбайсызбы деп калды. Мен айттым, эми тартынуу болду да, кандай болот кандай жок десем эртеге келиңиз деди, дарегин айтты, бардым. Экөөбүз жарым сааттай сүйлөштүк, аябай жакшы кыз экен. Кирсем эле бир тоодон ата келип калган экен, боорсок боз алып келиптир, аны коюп экөөбүз чай ичип олтуруп анан жанагы айтып коюшат э, жакшы адам тамактын үстүнө келет деп. Анан ошондон баштап эле ошол күндөн баштап ошол отурганда эле сиз жазып көрүңүзчү деди. Мен эмне жөнүндө жазайын десем, эмне жөнүндө жазгыңыз келет, сиз эмне ким дүйнөдө эмнени жакшы көрөсүз, эмне ким жөнүндө жазганды жакшы көрөсүз деди. Мен айттым, мен атам менен апамды жакшы көрөм десем анан андай жазыңыз деди. Анан мен эмнеден жазсам экен деп ойлонуп эми гезитке өмүрүмдө эч нерсе жазып көргөн эмесмин да. Эми ыр жазганмын, бирок кара сөз менен эч нерсе жазган эмесмин. Анан баштадым бисмилла дегенде эле ошол жерден шаардын аптап ысыгында көлөкөгө киргенге жай таппай калганда көз алдымда атамдын салкын багы элестирет деп баштадым. Эми андан аркысы уже менин сөзүм эмес, ал жүрөктүн сөзү да. Анан ошентип жазып анан берсем күлүп, о сиз тим эле роман жазып алгансыз го, сиздин тубаса талантыңыз бар турбайбы дегенме, может жоктур, балким жоктур, балким бардыр. Анан көтөрмөлөп анан ата апа сиздер биздин тамырыбызсыздар деген ырым бар эле, ошол ырым менен чыгарып берди. Ушундай сыймыктанып гезит үч күндөн кийин чыгат деди. Гезит чыкты, карасам ошондой бир бет кылып бир полосага толтуруп бериптир ырым менен. Ошол жерден эле бир элүүдөй гезит кучактап алып келе атам, ушу атам менен апама батыраак айылга салып жиберсем экен деп келип салып айылга жиберип эметсем ушу ошол болду. Ошондон тартып ошол мына кудайым буюрса 3 жылдын жүзү болуп атат. Ошол жерде ошол эмектенип ошол коллектив менен иштешип келе атабыз. Мынакей ушул ар бир нерсенин жакшы жагын өзгө алышыбыз керек деп айтылат да. Мисалы азыркы учурда көпчүлүк эле ушул интернет жаштарды азгырып атат, интернет жаштарды бузуп атат деп келишет го. Мынакей сиз ошол интернет аркылуу э, интернетте ошол баракчалар аркылуу ошол гезиттин редактору менен таанышып калып, ошол аркылуу жумушка орношуп калыпсыз. Ошондуктан ар бир эле нерсенин жакшы жагы анан терс жагы болот э. Биз жакшы жагын кааласак, бул терс жагын бизге тийгизбейт деп айтылат. Негизи ошол кечиресиздер, сөзүңүздөрдү бөлүп койдум окшойт. Мен ушуну айтып эле түшүндүрүп эле келатам. Көбүнчө мен ушул инилериме, досторума, агаларыма айтып калам, интернет тескерисилер жаман ойлобогула, ошол интернетке балдарыңарды киргизгиле, бирок ошодон өзүнө керектүү нерселерди, жакшы нерселерди алсын. Эми балким адашып жаман бир жакты көрүп алышы мүмкүн, бирок жаманды айтпай жакшы жок деген сөз бар да. Жакшы жагын, эң адам баласынын сүйүктүү тамагы бул бал да. Балды деле эгерде өзүнүн өлчөмүнөн көп жеген болсо адамды өлтүргөнгө чейинки даража уусу бар экен да. Ошон үчүн баардык нерсени өзүнүн керегинче пайдалансак, бул албетте өзүнүн жакшы жемишин берет деп мен ишенем. Кылыч ага, ушул ырларыңызга күбө болдук, эфирибиз соңуна чыгып бара жатат. Кыскача жооп берип өтсөңүз, ушул ырларыңызга кайсы ырларыңызга оң жаралды жана азыркы чыгармачыл инсандардан кимдер аткарып жүрүшөт? Кыскача жооп берип өтсөңүз. Азыр эми эфирге чыгып кичине эл оозуна таанылып калган ушул Жаныбек Нуралиев инибиз, ошол эрке кызым деген ырымы, дагы бир эки ырларым бар, бирок чыкканы эрке кызым. Ошол токмокто кыз жибек эжекебиз кечиккен махабатымды ырдап жүрөт. Бакытбек Атаканов кел бүгүн кел, баягы
кел бүгүн кел, жашоо бакыт, дагы неме? Бир тамашалыгым бар эле, оборотум наоборот деп соодагерлерге жазган, ошол ырымды ырдап атат. Оон жаратып жүрүшөт. Анан негизи эле баягы ошол кел жана эмне кел бүгүн кел деген ырымды ошол өзүм дагы эмнегедир сүйүп окуйм. Окуум келет. Көбүрлөрүмдү жаттай албайм, ошол ырымды жазып атып эле жаттап алганмын да, мүмкүн болсо окуп берейин. Айт ачык айт, тайман бастан бетиме, ак сүйүүңдү жашырганың эмне? Качан кача кара жанды кыйнайсын, уялыңкы парда тартып бетиңе. Кел бүгүн кел бак тарактын четине, мен да келем шамаралаш кеч кирсе, балбылдаган карек менен сырдашып, баш ээли жанып турган сезимге деп жазганмын. Жакшы чыгарма экен. Мындан ары дагы ийгилик каалайбыз. Чыгармачылыгыңыз өркөндөп өсө берсин. Сөзсүз түрдө Ошко келип калганыңызда бизге кабарлаңыз. Биз дагы сиздин калган чыгармаларыңыздагы элге жеткиргенге аракет жасайбыз. Эми убакыт деген учкан куш деп биздин эфирлик сапарыбыз соңуна чыгып бара жатат. Сизге кыскача эркин микрофон сунабы. Азыр эми баягы мен эл журтума калорум, биринчи эл журтума калоо тилек айтып кетейин. Мекенибиз тынч болсун. Улутубуз ар дайым улуу болгон, улуу бойдон кала берсин. Кыздарыбыз ыймандуу болсун, уулдарыбыз инсаптуу болсун. Анан мен негизи эле өзү ушул байлыкка, бийликке же болбосо бир нерсеге умтулган адам эмесмин деп өзүм эсептейм. Мен үчүн бир гана эң негизги максатым жашоонун ар бир секундасы менен ушундай сыймыктан жашашым керек деп ойлойм. Ошон үчүн көп эле жерге барганда каалоо тилек айтып коюңуз деп жаштарга сурап калганда мен чоңдорго деле тамашалашып айтып коем. Төрт сапыр менен сүйгүлө, сүйүшкүлө тартынбастан, курнамызды бийик койбой махабаттан, бийлик эмес, байлык эмес замандаштар, мен силерге чын жүрөктөн сүйүү каалайм деп баарына сүйүү каалап келем. Эмнеге дегенде сүйүүсү бар адам эч качан кайгырбайт, кейибейт, карыбайт дегендей. Ошондой сөз. Анан ушул силердин куттуу эфириңерге куру кол келген эмесмин. Могул ошол дагы кечиресиздер, ушул мына Серпилген канат деген китебим бул биринчи ыр жыйнагым 2015 чыккан былтыр. Бул редактору Жумабек Токтогазиев Шекер айылынан болот, Таластан. Чыңгыз Айтматовдун коңшусу экен. Ошол кишинин мындайча айтканда ошол кишинин түрткүсү менен мындай чыгынып ушул китепти чыгарганмын да. Болбосо дагы коркуп жүрө бермекмин. Ушул китептен экөөңүздөргө бирден ала келгенмин. Чоң рахмат. Рахмат. Бул кусалык тамгалары ошо кече немеде 5 декабрда Баялинов атындагы китепканада Бишкекте бет ачар болуп өттү. Тилекке каршы өзүм бара албай калдым. Себеп үйдө бир аз көйгөйлүү маселелер бар болчу. Бирок Бурулкан Карагулова, Гүлсара Момунова, Меңди Мамазаирова, Арген Султанов деген аябай жакшы ушундай кыргыздын эмелери бар, акын жазуучулары бар. Ошолор менин жоктугумду билгизбей, китебимди жетим кылбай ошол жерде бет ачарын кылып беришти. Бундан да бирден ала келгенмин. Бул дагы сиздерге. Бул китебимдин редактору Бурулкан Карагулова. Сиздер билесиздер, жакшы жеке журналист, акын. Чоң рахмат. Сөзсүз түрдө барактап окуп чыгабыз э. Мынал гезиттен же болсо китептен окурмандардын көбөйүшү бул сөздөрдүн кудуреттин күчү дейт да. Ошон үчүн сиздин калемиңиз коржу берсин, чыгармачылык ийгилик каалайлы, даңгыр жолу каалайлы. Бизге конокко келип бериңиз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз сизге дагы. Сиздерге дагы рахмат. Сиздерге дагы ийгилик каалайм. Ар дайым ушул куттуу эфириңиздерде коноктор көп болсун, бут кирген сайын бут кирет дейт, бут кире берсин, буттар да келе берсин. Кадырман көрүүчүлөр, бүгүнкү коногубуз менен сиздерди дагы бир ирет тааныштыра кетели. Тил жана маданият гезитинин журналисти жана келечектен көптү үмүттөндүргөн жаш акындардын бири Кылычбек Топчубаев болду. Биздин берүүлөр мындан ары уланат.